Экранга баарыбыз урайлы эле, экранга утабыз. Кой дегенге болбой атат. Бар. Бир Чыңгызханда болгон үч жумуртка и сенде бар. Түшүндүңбү? Сен өзүң Уже жакшылап Эй, жумуртка деген үчөө мындай салаңдап турат деп кой, просто бирөө баягы невидимка, сезилбейт да. Бирок санап келгенде үч жумуртка бар. Бир Чыңгызханда болгон, дүйнөнү багындырган. Экинчиси, сенде үч тукум бар, доскем. Сен дагы дүйнөнү багындырып атасың талантың менен. Сен уктап атканда жулуп кетет да, досум, кызыксың да, сен ойгобосоң жулдурбайсың. Мен уктап атканда да Ой, сезгик. Кантип жүргөндө жулдуруп коесуң, доске. Ону любой адам эле жанталпас коргоносуң да. Эй, уктап аткандачы мен, эй, уктап атканда комнатама кирип деле сыйпалап баштагандачы, мен сразу төшүн жулуп алам, эй, эки кол менен төшүн жулуп алам, мына камыр жуугандай жүзүп алам. Экинчи мени көрбөйт да ошондочу. Сен уктап атсаң, ал сенин эки жумурткаңды жулуп алса, сен анын эки төшүн жулуп. Анда сен эки жумуртканын ортосунда эки көкүрөгүн тиктирип ал. Нарагы жумурткаңды тиктирип ал. Астана кылайын, сен баягы эки жумуртканын чел кабыгы тырыша калды да, бүрүшүп калды. Ошодон кийин баягы жүгүрсөм, эки жумурткам карс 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 деп кагыша турган болду. Кроссточу. Ошону варить этип койдум бесконтактный сварка менен. Убактылуу бир айга эчтеке болбойбу, доске? Бул эмне деген сөз, сен сваркалап койдум деген, бул эмне, темирби мунуку, э? Но эки жумуртканы варить этип коет экен убакытта, баягы кросс кылганда кагышпаш үчүн. Бир стабилдүү, бир нормада мындай, мына эки жумуртка бар, мындай кылып коет экен да, анан жүгүргөндө кагышпайт. Убактылуу эле бир айга. Жок, андан башка сөз билбейсиң, ал сөздү эмне айтып атасың бияка, уят эмеспи? Эмне, мисалы, ушундай сөз айт деп сага үйрөттүм беле? Э? А, болду, Эфир досум, булга болду. деп. Макул. Болду деп коюп эле өлтүрүп берет экен, э. Болду деп коюп эле кайра бирөө бутылканы баягы оозуна куюп берет экен мындай, э, мындай ошол сыяктуу экен да. 20 килограмм болуп төрөлгөнсүң. Неге дебейсиңби? Неге дегенде сен 20 килограмм. эки флягты 20 жолу көтөрдүң. Бул дегени сен туулганда 20 килограмм болуп туулгансың, баатыр болуп. Ушуну эсиңен чыгарба, доскем. Любой жерде ким айтты десе, мен айткын. Көкжал айтты де. Любой менен общение кылам, доскем. Потому что сен баатырлыгыңды далилдедиң. Аркан менен мойнуңа байлап эки флягты 20 жолу көтөрүп отуруп карачы мойнуңду. 700 жашар буканын эле мойну, доскем. Кара, кызарып кетиптир. Желкеңи карачы, желкеңи. Чучук жеген моюнда, кымыз ичкен, беш бармак жеген. Баары бир баатырлыгың мойнуңа билинип турат, доскем. Кара, көл шал болуп тердеп кеттиң, досум. Сенден башка 100% гарантия берем, досум. Кыргызстанда сенин Рова, Рова, молодец, Рова, каттылас легендага. Кандай дейсиң? Таалай 1910, ооба. Анан улантып кетейин калган, э? Калган уланып кете бересиң, ооба. О, Талай 1910. Турсунай, Турсунай кебетең сенин кулпунай, көздөн учтуң жоголуп, Американын курсундай, сүйлөгөнүң бал, сүйгөнүң Талайга чал. Дединсаң жок болсо, Талай чалганда ал дейт. Туура. Азаматсың, азаматсың. Азаматсың. Эң туура. Азыркы сен бир куплет ырдап бердиң го. Дүйнө таң калып атат, досум, сенин талантыңа. Азаматсың. Кол чабуулар болсун. Талантыңа таазим, досум, талантыңа таазим. Рахмат, рахмат, рахмат. Тамагың таттуу болсун, а так. Молодец, сен да жакшы ырдап, жакшы жазыпсың мен. Мен жерде жакшы жазыпсың, сөз жок, баа бердим, сен де өнөрүң өркүндөй берсин анда. Рахмат, рахмат, досум. Азыр бир даярданып турчу, Таалай 1910 деп дагы бир куплет ырдачы, ыйлагым келип толкунданып атам, доскем. Жүрөгүмө тийип атат, жүрөгүмө тийип атат. Алтын сөз, мындай сөздөрдү мен менен акындар дагы айта алган эмес. Талантыңа таазим, доскем. Айтканың болсун. Талай 1910. Сүйгүлүү махабат, бул сүйүү сага аманат, учурбастан кармап ал, учса келбес кайталап. Талай 1910. Жандарым, жакшынакай калдарым, жактырып мен тандадым, жандарым, жандарым, капкара чачтарым дейт. Ана. Туура. Учурбастан макул бол, өзүм билем калганын, бир көргөндө жактырганмын, ашыгым, эмне мынча жакшы көрөм, сасыгым дейт. Ага, жүйү кирип кетти бул темачы. Доске, четко. Талай 1910. Гүлүм, тунук сүйүм, бир болсо экен ар бир күнүң дейт. Патамасы. Талай түшүнбөй калдым мен, сатпайт казактарга депчи, кыздарда кандай элечи. Кыргызстанымда Зарылбек деген доскем бар. Зарылбек деген аты бар. Фамилиясы Алекенов. Зарылбегим, Зарылбегим, тегирмендин ташын чыпалагы менен экиге буруп сындырган. Дүйнөнү таң калтырган, КАМАЗдарды тарткан, фураларды тили менен тартып салган. 100 тонна чынжырды көтөрүп, Ош Бишкек жолунда жүгүрүп өтүп кеткен. Зарылбек, Зарылбеков, Чүйдүн азаматы. Дүйнө жүзү таң калтырган трюктарды жасаган. Зарылбек досум, Зарылбек досум, тарыхта аты калчудай. Досум, мен 6 күн, 6 түн укпай ушул ырды жаздым, досум. Катуу даярданыптырсың да, мен ушу түшүңө киргем го түндө, ушуну ырдап кетейин деп. Түшүмө кирип, 6 күн, 6 түн ысытмалап, кордо ичип чыктым, досум. Мына эми эле чай ичип атам мына. Анан отуруп алып, калемди алып жаздым сага, ырды жаздым, досум. Бирок эмнеге башка жырткычтар сага окшоп, сенин өнөрүңдү көп киши барктабайт? Байкасаң, тиктокерде жиндилер жүрбөйбү сага окшопчу. Эмне, алар сен жөнүндө жазбайт мени мактап? Эмнеге мындай фанат эмес да, мындай түрктарымды мактап, өнөрүмдү? Эмнеге сен башкачасың ошондо, ыя? Билбейм, мен сага мен гана фанат болдум, досум. Мен гана ушу сенин талантыңды баалап, сыйлап, досум. Зарылбегим, Зарылбегим, 2010-жылы чыпалагын учу менен тегирмендин ташын бир уруп экиге бөлүп койгон. О, 7 миллион доллар, 7 миллион доллар. Кебетен сенин 7 миллион доллар. Көздөн учтуң жоголуп Американын курсундай. Сүйлөгөнүң бал, сүйгөнүң миллиард досуңа чал. А единицаң жок болсо, триллиард досуң чалганда ал дейт. А, туура. Азаматтын азамасы, досум. Жок, жакшы, досум. Уйкаштырып кеттим болбой эле. Ооба. Таап кеттим досум. Элдер баары кызык болуп кетти го баягы. Элдин баары ойлоп чыгарып атты эле. Жок нерсенин баарын бар кылыпчы. Талантыңа таазим, досум. Рахмат, рахмат. Мындай жигит миң кылымда бир жаралат. Кыргызымдын баатыры, көк жалы шумкары. Карап турсаң, ажары ачык, маңдайы жаңы, жарык, прическасы өзүнө жарашкан, чачтары кара, каштары кыймач, көздөрү жайнаган. Ал ким десең, ал Зарылбек баатыр. Эй, мен ушунча мээнет кылып жазган ырды, досум, мен кичине мындай колдоп, кичине кол чаап укпайсыңбы, досум? Бирок аягы куюлуп айтпайсың, сен окшоштурган менен аягың куюлуп да сен. Андай куюлбайт, куюлуп атпайбы, уйкашып атпайбы, досум. Сен ырга маани берсең. Мейли, эми сага боло берет, элдер түшүнөт да сенин кандай адам экениңди. Эми сага боло берет дечи, эми башка таза кандуулар жазса айтмакмын, кой, муну болбойт, гусул алып кел деп. О 777, о 777, ушул жылы тополоңсуз жашагын, андан көрө өнүгө шашканың, кимдин эгер жаман ою бар болсо, ойлонбостон баштан ары чапкының. Түшүнбөй калдым. Түшүндүм, сонун. Өтө сонун, досум. Миллионуңа жетпей калды, миллионуңа. Талантыңа таазим.